Шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматович, биздин сизге кайрылуубуз мына Шакирова 108 3А дарегинде жайгашкан Дархан мончонун аркасындагы көп кабаттуу үйлөрдүн тургундары кайрылып жатабыз. Буга чейин дагы сизге канча жолу кат менен кайрылганбыз, бирок негедир сиздин замдарыңыздан гана жооп келип, биздин кат сизге жетпей аткандай. Жооп келгенде дагы алгылыктуу жооп: текшерилип атат, каралып атат, альтернативалык жолдорун издеп атабыз деген гана жооптор келип атат. Биздин оюбузча, биздин кат сиздин өзүңүздүн колуңузга жетпей атат окшойт. Биздин кайрылуубуз ушул Дархан банянын ишмердүүлүгүн закон ченинде, мыйзам ченинде чечип берсеңизди суранабыз. Себеби дегенде, биз ушу жашоочулар барбаган жерибиз, каккылабаган эшигибиз калган жок, эч кимден алгылыктуу жооп ала алган жокпуз. Акыркы үмүтүбүз, сиз ушул маселени оң жагына чечип берүүңүздү жашоочулар суранабыз. Фильтр койдум деп атат, бирок фильтр койгону менен деле эч кандай результат жок. Кайра эле ышдар чыгып, кайра эле ошол эме болуп атат. Бул ыш определенный бир убакта чыгат да: кечки саат 11ден баштап чыгат 12ге чейин, эртең менен саат 4:30да калкышты. Бизге будильниктин деле кереги жок, ушул ыштын айынан эме кылабыз. Ойгонобуз. Ойгонобуз бар жогубузчу. Эртең менен турганда как уже тамактарыбыз, үндөрүбүз ачышып калат. Үйдүн ичи вообще ыш, штор, занавескаларды, обойлорду эми айтпай эле коелу, ыш болгон.